Ташиев Жапаров сурака чакырылышы керек пе? Октябрь окуясында аянттагы негизги каармандар Дастан Бекешев агынан жарылды. Жеңиш Молдокматовко 6 кылмыш илинеби? Атамбаевтын тарапташтарына кысым башталдыбы? Саясатчынын туулган күнү кайда өтөт? Канат Сагынбаевке айып коюлду. Мугалимдерге 1 000 000 сом. Эл өкүлдөрүнүн демилгеси арбаңыздар чыгарылыш өзөгүн ушулар түзөт. Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич вызывался на допрос? Билбеткем тактакырын. По рамкам этого дела там многие люди допрошены. Громче скажите. Мен билбеткем кимдер допрос болгон. Ну, не вызывался. А 5 октября он тоже был на площади? Я лично с ним здоровался. Выступал он даже там? Как так получилось? Вот скажите. Я вам не сказал, что он не вызывался. Мен просто билбейм, он вызывался или нет. Ну попробуйте его вызвать, попробуйте. Завтра же уволены будете. Вы же это прекрасно знаете. Садыр Жапаров вызывался? Я не слышал, чтобы он вызывался на допрос. Но 6 октября он же был на площади. Уже утром. Я просто не могу понять, как так вот. Вы возбуждаете уголовное дело по факту, прослушиваете совершенно вот тех людей, которые даже не занимались там захватом, переворотом, как вы это называете, я не знаю. Если вы захват предъявляете, это же захват или что вы предъявляете? Тогда надо возвращать Сооронбай Жээнбеков, что ли, получается? Что-то я вообще понять не могу, чем вы занимаетесь вообще. Вот что это, для чего это уголовное дело, что вы хотите выяснить? То, что Белый дом захватили, тогда вам нужно было бы вот здесь посмотреть все камеры, кто зашел здесь, громил. Я лично не заходил, не громил ничего здесь. Просто объясните вообще, по факту чего вы возбудили дело? Захват власти, тогда получается президент незаконный. Что это было, вот скажите. РПП зарегистрирован по факту массовых беспорядков 5-9 октября. Бийликтин бет тырмоочулугу катарысында да октябрь окуясында аянтты ээлеп алгандар бийлик башында отурушат. Суракты ошолордон баштагыла деген тарызда. Скажите, я что, террористом? Захватил власть. Кто захватил власть, тот и возбуждает дело против тех, кто не захватывал власть. Это же какая-то глупость какая-то, я не знаю. В чем конкретно я вот обвиняюсь, вот как депутат, вы можете сказать? Дастан Лавович, вы ни в чем не обвиняетесь, вам уже никто уведомление не давал. Хорошо, там были активисты, правозащитники, которые даже близко на площади не были даже в тот день. Близко их не было. У вас вот вы говорите оперативные данные. Вы хотя бы проверяете вообще перед тем, как нести эти документы в суд? Или судья вообще отупил, что он не проверяет эти документы? Или все это автоматически делается? Судья просто звонит, говорят, подпишешь и все, или иначе ты слетишь с должности. И какой-то же закон же должен быть же, в конце концов, или мы что, вот так и будем жить? Октябрь окуясы боюнча айыпталгандар Садыр Жапаровко дагы кылмыш ишин ачууну мурун эле талап кылышкан. Анын үстүнө Жапаров маектеринин биринде революцияны абакта жатып жасаганын айткан. Мыйзам боюнча болбойт, бирок биз жолун таптык. 3,5 жыл карапайым эл менен түз байланыштым. Одноклассники Facebook, Instagram'da тайпаларды ачтым. WhatsApp'ta адамдардын контакттарын чогултуп, ал жерде 50'den ашык тайпа ачтым. Бир тайпа 256 адамды батыра алат. Бул тайпалар аркылуу кумтөр өз ишим тууралуу маалыматтарды жайылттым. Ошентип 3,5 жылда бүткүл элге жете алдым. Түрмөдө сен 24 саат эркинсиң, бош убактың көп. Мына ушундай жол менен түрмөдө жатып революция жасадым. Түрмө баарын үйрөттү. Азыр болсо октябрь окуясы тандалма тергелип жатканын какшап эле жатышат. По 5-6 октября, когда именно на волне этих событий новая власть пришла, так сказать, к руководству страны, почему сегодня выискивают тех людей, которые организовали вот эти события? Это, вы знаете, это какой-то парадокс новой власти. Мы несколько раз обращались найти того человека, кто стрелял в машину экс-президента Алмаза Атамбаева. Следствие здесь
ничего не может сделать, опять отмалчиваются. Хотя человек зарисован был полностью на всех видеороликах нашей страны. И я видела, какая толпа и чья толпа, и что они скандировали, когда они разгоняли тех митингующих, которые были на площади. Почему этих людей не призывают к ответственности, не прослушивают? Почему такие двойные стандарты сегодня у власти? Жүздөй адамдын телефонун тыңшоого алуу чуу жаратты. Тыңшоого уруксат берген токтом чыгарган Чыңгыз Бердимуратовдон башкалардын ысымын атабай жатышат. Чыңгыз Бердимуратов деген соттун сот одоно мыйзамды бузду. Биз жогору кеңештин атынан жөнөтүшүбүз керек, ал сотту кызматтан алынышы керек. Одоно мыйзам бузган боюнча депутаттардын иммунитети бар. Канат Сагынбаевке октябрь окуяларына байланыштуу айып коюлду. Сагынбаев ички иштер министрлигинде сурак берди. Албетте, буга чейин мына 9-октябрдагы Ала Тоо аянтында болуп өткөн массалык башаламандыкты уюштурган деп шектүү тагышкан эки кишиге, Фарит Ниязовго жана Канат Сагынбаевко. Бирок баарыбыз эле көрдүк 9-октябрда массалык башаламандык кандай болду, ким аны баштады, ким аны жасады, ким аны уюштурган. Эми башына кайтсам, 9-октябрь боюнча албетте мен жактап жаткан адамдар массалык башаламандыкты уюштурган эмес. Тескерисинче андан жабыр тарткан адамдар. Муну баарыбыз эле интернет аркылуу видеолордон көргөнбүз. Кантип ошол агрессивдүү толпа ошол тынч митингдин катышуучуларына кол салганын, таштар менен жана башка буюмдар менен ургулап кубалаганын баарыбыз көргөнбүз. Бүгүнкү күндө 5-октябрь боюнча мындай шектөө угузулган жок, бирок 9-октябрь боюнча деле угузулбады, күнөөсү жок болсо деле. Ошондуктан балким 5-октябрь боюнча деле моюнуна илип коюшат. Канат Сагынбаев былтыр 5-октябрда СИЗО 1-де камакта болгон, 6-октябрда үй камагына чыккан. Андыктан октябрь окуяларына тиешеси жок дейт жактоочу. Баса октябрь окуясынан кийин Сагынбаевди камакка алышып, декабрда үй камагына кайра чыгарышкан. Азыр 5-6-октябрдагы окуялар анан 9-октябрдагы окуя деп каралууда. 9-да бир катар саясатчылар аянтка келгенде башаламандык жүз берип, Атамбаевдин унаасына ок атылган эле. Ошол күнү аянтка чыккан адамдар арасында кимдин тарапташтары болгонун Өмүрбек Текебаев маектеринин биринде айтып берген. Сорун мажан, лично өзү мага айтты. Лично мага өзү айтты. Кудай деген киши мындай танып кетпесе керек. Асылбек менен анын досу Зулпукаровдун тил катын алып ошол жерде сессия уюштуруп берди. Бир эмес 3 жолу сессияны мен жыйнап бердим. 9-да Атамбаев түшүп келип атканда ошол турган элдин жарымынан көбү менин адамдарым болчу деп айтты. Ошентип Текебаевдин айткандарын капарга алгандар болгон жок. Ал арада Жеңиш Молдокматовго карата 6 кылмыш козголгон калды. Буга чейин 2 кылмыш иши ачылган. Былтыр 5-6-октябрь күндөрү башаламандык уюштурганга шектелип жана 9-октябрдагы окуялар боюнча. Эми Молдокматовго дагы 4 кылмыш ишине 6 берене менен шектүү экени тууралуу билдирме берилди. Саясатчы жаңы ачылган кылмыш иштери тууралуу билдирмеге кол коюудан, көрсөтмө берүүдөн баш тартканы айтылат. Мен өмүрүмдө мындай мыйзамсыздыкты көргөн эмесмин. Таң калып оозум ачылып отурат. Тергөөнүн айтуусунда октябрь окуялары учурунда жоголгон курал жарактан баштап бардык кылмышты Молдокматов кылыптыр. Белгилей кетсек, Молдокматов май айында камак алынган. Алгач ага октябрь окуяларында УКМК имаратын басып алууга айыпталып, кийин берене октябрь окуяларында башаламандык уюштурган деп өзгөртүлгөн. Мурдагы өлкө башчы Алмазбек Атамбаевдин туулган күнүнө байланыштуу митингдин ордуна Койташ айылында майрамдык маданий иш-чара өтмөй болду. Ошол митинг өтө турган күнгө карата катыша турган адамдар көп боло баштады. Анткени азыркы күндө Кумтур окуясы боюнчабы, башка себептер менен абакта жаткан адамдын тарапташтары дагы биз дагы ошол митингге барып коштолу, бул митингди талап бир болсун, саясий туткундарды бошотуу талабы болсун деген сунуш өтүнүштөр түшкөндөн кийин кечээ мен сунуш киргиздим.
Uyuşturucu komitetinin mücellerine ay biz bunu toktatmasak bulmuyor. Antkeni başka adamlar bulgundaki başka kadamlar bulut, başka taraftar bulgundaki başka taraftar bulut. Anan alardan başalamandık başalıp geçici mümkün. Oşul cirge eğer 5000 cakır adam çoğulatırgan bolsa cirgel oşular jatka nava kavralı UKMK'ga cirgel ahuy kavralı degen taraftar çıksa kimingir kepildik birisinden oşulardı toktatıp kalganga. Bul degen başalamandık apkilettagı saylonun altındagı саяси туруктулукту чайпалтып коёт. Анан ошого эң ириде биз уюштуруучулар катары жоопкерчилик толуп калабыз. Тоокелчиликте жоопкерчиликте биздин мойнолор кулат. Азыр кандай болгон күндө дагы митингдер аркылуу упай топтош керек. Азыр добуш топтой турган нерсе. Анткени шайлоо жарыяны жарыялап калды. Ошон үчүн бардык прогрессивдүү адамдар болобу, партиялар болобу, кадамдар болобу, бардыгы калк арасындагы кадырын kalındığın baykaş için halka yakın barış gerek. Biz Şaylo'nun şartı menen, mıyzamının şartı menen. Eğer birlikte varam degen, birlikte alam degen adamlar bolsa da Şaylo'nun şartına, mıyzamının şartı menen barış gerek. Bizge hazır anday nerselerden girecek. Bu Şaylo aldığında partiyanın bedeline öçe çoğun doğu getirir de. Baran bugünkü gündöğü tüp dölüp kalan sayasi, kırdaldı, sassaldı, ekonomik kırdaldardı eski alıttırıp, betingde boltır bu boyunca çeçim kavul aldık. Anın orduna bunday. Bu sayasi işçara olçı da miting. Biz madan işçara ötkörü turgan bolduk. Oğlu Kadır'dağı, Seyit'dağı makul boldu. Şol Koytaş ayılında le mayramdık madani işçara bolu. Demi şol kişinin tuğulgan gününde anın tuğan tuğuşkandarı uyuşturat. Ayrım sayasatçılar barıttırıp bir bunday kalo tileklerini aytıp kayıptır. Anan oşol negizde gana ötkörü turgan bolduk. Uşunda çeçimge geldik. Alemi sürötçü Aliya Şagiyeva atası Almazbek Atambayev'tin 65 yıllık аракесине карата өзгөчө өнөктүк өткөрөт. 17 сентябрда саат 4-тө Алатоо аянтында болот деп билдирди. Сүрөт көргөзмөдөн баштап өзгөчө программа түзүлгөн. Дордойдо сатуучулар митинг уюштурушту. Алар бажы төлөмдөрүн 2 эсе көтөрүп салганына нааразы. Башка басы эмне себептен мындай көтөрүлгөн бүгүнө байланыштуу сиз жерде ишкерлер чогулуп турабыз. Бирден бир талаа болду, ошол эмне себептен башка басы көтөрүлүп жатат. Ошол жөнүндө керектүү тиешелүү органдар келип бизге бир түшүндүрмө берсе деген талапты коюп атабыз. 1 миллион сом. Депутаттар 10 жылдан ашык тажрыйбасы бар мугалимдерге сыйакы төлөп берүүнү демилге алышты. Абдывахап Нурбаев менен Жанар Акаев мугалимдердин статусу жөнүндө мыйзамга толуктоо киргизүүнү сунуштап, долбоорду коомдук талкууга чыгарышты. Анда мындай деп жазылган. Мугалимдин статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 7-чи беренесинде төмөнкүдө 18 бөлүк менен толуктоо сунушталат. Жалпы билим берүү уюмдарында 10 жылдан кем эмес иштеген мугалимге бир жолу төлөнүүчү 10 000 эсептик көрсөткүч сыйакы берилет. Мындай демилге суу кечпейт. Сунуш катары эсте каларын айткандар болууда. Бул абсурд, популизм экени көрүнүп турат. Бул идея эч качан ишке ашпайт. 30-40 жыл иштеген мугалимдерге орточо деңгээлден төмөн маяна берилсе, биз кандай миллион жөнүндө сөз кыла алабыз? Депутаттар эмнени айтып жатышат? Бул борборду Бишкектен Ошко көчүрүү идеясы менен бирдей. Жөн эле сөздөр. Бул үчүн каражат кайда? Миллиондогон сомду алар кайдан алышат? Бул акылсыздык. Алар мындан ары эмне сунуш кыларын билбей калышты. Бул эч качан ишке ашпай турган абсурд идея жана мунун баары депутаттардын келе соолугунан кабар берет. Эми депутаттар жана кайра депутаттык корпуска кайтып келүүнү каалагандар шайлоочуларды өзүнө тартуу үчүн бардык ойлонулбаган жана акылга сыйбаган ыкмаларды колдонуп жатышат. Сиз элди алдай албайсыз. Шайлоого барууну каалаган депутаттар өздөрү мугалимдерге ар бирине миллион төлөшсүн. Эл өкүлдөр мугалимдердин орточо айлыгы 13 000 сомду түзөрүн белгилеп, сунушталган мыйзам долбоорун кабыл алуу менен мугалимдердин турак жайга болгон муктаждыктарын чечүүгө жардам берет дешет. Аппарат кыскарат. Президенттин аппаратын жана аткаруу бийлигин 30%га кыскартуу боюнча өлкө башчынын указы бар. Жакшы акча артат. Биз аны мугалимдерди колдоого жумшай алабыз.
Бул демилге азырынча шайлоо алдындагы аракет деп бааланууда. Ал эми парламенттик шайлоого канча каражат керек? БШК эсептеп чыгып, 602 миллион сом жумшаларын билдирди. Чет элдиктерден дагы жардам күтүлүүдө. Кызматкерлерди окутууга, шайлоо тууралуу маалыматтык кампания жана техникалык колдоого. Бүгүн ушулар болду, кайрадан көрүшкөнчө.